Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Камчы Көлбаевдин миллиард долларды чапчыган байлыгы кимге калат деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу жарандык активист Тилекмат Бөрөнөк. Тилекмат мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Арбаңыздар жакшы турасыздарбы? Ушу 4 октябрда Бишкекте мыйзамдагы уру Камчы Көлбаев атайын операция учурунда жок кылынган эле. Бул тема бүгүн дагы көңүл чордонунда. Криминалдык чөйрөнүн ана башчысынын өлүмүнөн кийин анын миллиард доллар деп бааланган байлыгын УКМК коомчулукка жарыя кылды. Азыр атайын кызматтын тараткан видео тасмасынан кыска үзүндүнү көрсөк, кандай суроолор көтөрүлөт? Майбах абсолютно бронирован. Кузов, стекло, шины, диски. Все бронировано. Толщина стекла 15 сантиметров. Рыночная цена 600 тысяч долларов. Пульман. Следующая машина автомарки BMW 7 серии. Также броня. Бронированные стекла. Мына биз азыр болгону ошо жана люкс маркасындагы машинелерди көрдүк. Дагы толгон токой жана кыймылсыз мүлктөр тууралуу УКМК маалымат берди. Арасында белгилүү курулуш компанияларына таандык дагы объектилер жүрөт. Коомчулукта баягы күдөмүк ойлор жаралып атат да. Бүгүн Кеңешбек Молдобаев аттуу жаран Кактус Медиа басылмасына кайрылып, анын жана 97 жылы сатып алынган жер участогуна салынган үйүн дагы Көлбаевдики деп УКМК көрсөткөнүн айтып таң калтырды. Анан ошо эми ушул байлыктын баары Камчы Көлбаевдикиби же жөн гана манипуляция болуп жатабы деген ойлор айтылып атат. Сиз буга кандай карайсыз? Оюңуз кандай? Биринчиден биз эмне эң биринчи анализ кылышыбыз керек өзүбүзчү. Бүгүнкү бийликтин бийлик башына келгени бардыгын жоопкерчилик алып колуна алганы 3 жылдын үстү болду. Эмнеге ОПГ менен күрөш бүгүн башталды? Муну айтыш керек. Эмне үчүн тандалма жол менен болуп атат ОПГ күрөш? ОПГ менен УКТ менен болгон күрөш. Анан сиздин сурооңузга жооп берип коеюн. Бул ошол жанагы жаран 1997 жылдан бери өзүм жашап аткан үй, эч кандай тиешеси жок Көлбаевка. Бирок эмнегедир Көлбаевдин мүлктөрүнүн арасынан анын дагы кыймылсыз мүлкүнүн тизмеси чыгып калганы ойду жаратат. Албетте эмнеге УКМК бүгүн баягы өзүнүн иштеп чыккандыгын биз баягы мисалы үчүн 1 000 сомдук ишти аткарса 2 000 сомдук ишти аткардык дегендей болуп ашыкча көрсөтүп атат да. Баевдин иштерин кыймылсыз мүлктөрү албетте бул да табышмак. Анан бүгүн тандоо жол менен жүрүп жатканы күрөштүн. Мен жаран катары уюшкан кылмыштуулук топ менен күрөштү колдойм. Жана мыйзамсыз байыган жеке эле Көлбаев эмес, бардык элдин мүлктөрүн мамлекетке кайтарууга макулмун да. Бирок кылмышкер канчалык деңгээлде кылмышкер болбосун,
Бул өзү уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүү өнүгүүгө карай багыт деп түшүнсөк болот. Бирок өнүккөн өлкөлөрдө, бардык эле өлкөлөрдө кылмышкер канчалык деңгээлде коркунучтуу кылмышкер болбосун, ал мыйзам чегинде жазаланыш керек. Туура. Мүлктөрү дагы мыйзам чегинде тартылып алыныш керек, ошол конфискация болуш керек. Бул жакта мисалы үчүн эми 700 квартира деп эң биринчи УКМК билдирди. Эми 700 квартиранын баары Квартиранын мындай баары. болгон болбосо анын баары кандай жагдайда болгон ошол тизмелердин арасында балким ал адамга тиешеси жок. Мисалы үчүн мына көп өтпөй эле билинип атат, менин мүлкүмдүн эч кандай тиешеси жок деп жөнөкөй эле карапайым адам айтып атат. Ошондойлор көп болуп калышы мүмкүн. Анан мындай да эмне үчүн баягы каршылык көрсөткөндүгүнө байланыштуу өлтүрүлдү деп билдирүү таратты УКМК. Эми бул дагы табышмак болуп калды. Себеби буга чейин бир нече ирет спецназ менен да чакырган, чакыруу баракчасын берип дагы алдырып кармашкан, бир нече жолу бул баягы кандай десек СИЗО түрмөлөрдү көргөн адамдын катары коркпойт эле каршылык көрсөтпөйт эле да. Буга чейинки кармалгандар айтылат. Анан жеке мага жеткен маалыматтар боюнча бул жанагы Аканит деген атка конгон министр Алымкадыр мырзанын дагы ошол жерде болуп калганы алгач мага табышмак болуп жаткан. Анан министр президентибиздин тегерегиндеги адамдардын айтуусу боюнча президент өзү тапшырма берип саламаттык сактоо министрлигин жиберген. Эгерде тирүү алып калганга мүмкүн болсо тирүү алып кал деп. Эми бул жакта дагы эки ача ой пикир жаралып атат да. Бул операция эки достун ортосунда макулдашылып жүргүзүлгөнбү? Макулдашылып жүргүзүлсө эмнеге анда президент андай кадамга барды? Мүмкүн Ташиев мырза чындап эле бүгүн УКМК уюшкан кылмыштуулук топ менен күрөшүп жаткан болсо өзү айтып жаткандай. Анда эмнеге тандалма жол менен күрөшүп жатат? Азыр көпчүлүк ошол Көлбаевге гана тиешелүү уюшкан кылмыштуулук топтор жана ага чейин айрым массалык маалымат булактарында мыйзамда уруу аталып жүргөн дагы Улан Токтосуновдун дагы баш тарткандыгы тууралуу жана көптөгөн ошол уюшкан кылмыштуулук топтун мүчөлөрүнүн баягы баш тартып ошол воровской идеядан баш тартып мындан ары мыйзам бузбайрын билдирип көпчүлүгү кайрылып атат. Бирок эмнегедир бир эле уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү болуп атат. Кыргызстанда 4 же 5 уюшкан кылмыштуулук топ бар да. Бияктан дагы суроо жаралат. Бир уюшкан кылмыштуулук топ менен күрөшүп, мүмкүн экинчисин колдоого алып жатабы деген дагы суроолор болбой койбойт экен да. Жарандар арасында бүгүн бул дагы суроо бар. Анан табышмак ошол эмнеге үчүн өлтүргөнгө чейин барышты? Эмнеге атып салганга чейин барышты? Эмнеге камап койсо болбойт эле мисалы үчүнчү? Албетте мен колдойм. Мен түрмөнү көрүп чыккан адам катары уюшкан кылмыштуулук топ менен бул жанагы күрөшүш керек сөзсүз түрдө. Жана мына эбегейсиз байлык топтогон болсо сөзсүз түрдө мамлекет кайтарыш керек, бирок ошондон ар бирин аныкташ керек. Кайсынысы мыйзамсыз жол менен келген, кайсынысы мыйзамдуу жол менен келген. Себеби эч кимге сыр эмес, Көлбаев мырза дагы акыркы жылдары мына легальный бизнестер дагы бар болчу да. Анын арасында ошол автоунаа менен бизнес кылган, курулуш тармагында бизнес кылгандар бар болчу. Ошолордун кайсынысы мыйзамдуу түрдө чогулткан, кайсынысын мыйзамсыз түрдө чогулткан, ошонун баарын аныктабай туруп эле бүгүн баардыгын ушунча мамлекетке өткөрүп койдук дегени бул анча мынча калпыз шашылма анан мыйзамсыз иш болуп калды да. Сиз ошо айтып атпайсызбы? Чынында эле негизи баягы соттун чечими болуш керек депчи. Негизи баягы Камчы Көлбаевди жок кылбай туруп аны жөн эле камап туруп анан ушу байлыктарын аныктап коомчулукка алып чыгып анан мамлекетке конфискация кылып алса бул башка деген да пикирлер айтып атат да. Бирок эми бул жагы мындай болду. Жок кылынды. Бул активдер эми толугу менен мамлекетке өткөрүлүп бериши үчүн баягы тиешелүү соттун чечими керек да. Ал үчүн кылмыш иши козголуш керек. Анан эми мыйзам жагынан алып караганда эми бул кандай болуп калат эми адам жок эми өзүнчө кылмыш ишин козгоп туруп анан өткөрүп берип анан ушул активдердин баары мамлекетке өтөт деген кепилдик барбы же дагы орто жолдон башкача болуп кетеби? Бул жактан мен ойлойм буга чейин дагы бир нече рет УКМК билдирген
Balanca misal üçün çinovnikler uşunca milyon bayağı kurturulatsa operasyonda uşunca tölöp çıkış kağında bürok giyin ayrım çinovnikler misal üçün oşöyle tengiz bölütürük hiç kanda akça tölöp öyle çıkıp ketkeni malım bulgon. UKMK oşon üçün bu jaktan men oylam komisya tüzülüş gerek. Jekele Көлбаевдин мүлктөрү боюнча эмес, мындан ары мамлекетке өткөзүлүп алынып жаткан мүлктөр боюнча комиссия түзүлүш керек. Алар ошол биринчиден юридикалык жагына баа бериш керек, мыйзамдуулук жагына. Экинчи жагынан чындап эле ошол мамлекеттин биздин бюджетке түшүп атабы, казынага түшүп атабы жана кайсы тармакка жумшалды. Ошонун бардыгына комиссия түзүлүш керек деп ойлойм. Себеби мына Ташиев мырза бир нече ирет айткан ошол эле Надира Нарматовдун баласын коррупциялык схема түзгөндүгү үчүн базы системасында кармалды. Зулушевдин кайнеси башкы прокурордун ошол эле базы тармагында коррупциялык схема миллиондогон суммага зыян келтирип коррупциялык схема түзгөн үчүн кармалды деп жар салган төлөп туруп чыгат деген бирок алар деле төлөбөстөн чыкты мисалы үчүнчү анан ошон үчүн ушундайлардын айынан элде мына ишемечүлүк да болуп атат да ал акчалардын баары каяка кетип атат бул бийлик келгенден бери канча деген чиновниктер камалды миллиард сомдор кошулду деп атат анан ордун толукталды бирок ачык даана мындай эч ким билбейт бир да жаран билбейт да туура Ошоларда УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Facebook'тагы өздүк баракчасына ишкерлерге кайрылуу жазады. Мындан ары дагы ким ушул уюшкан кылмыштуулукту каржылай турган болсо жазаланат депчи. Аларда соц тармактардын колдонуучулары мындай пикирин айтып жатышат. Анда ишкерлер дагы өкмөткө демөөрчүлүк кылганды токтотсун депчи. Жанагы эле ошол эле учактар менен учуу жеке учактар менен ошол эле жанагы футболдук турнирлерди уюштуруу ошол эле жана УКМКнын тиги бөлүмдөрү курулуп жатпайбы демөөрчүлөрдүн каражатынан деп. Чынында бизнестин ар тараптан кысымга алынып келгени кысыр эмес да азыр. Мамлекет тарабынан деле кысымга алынып келип жатат экен. Оо мен жогоруда айтып кеткен эгерде эки нерсе мыйзамдаштырылбаса биринчиси мүлктөрдү ошол ким гана болбосун мейли коррупционерби мейли ОПГбы алууда ачык айкынуулук болбосо жана эң негизгиси мыйзамдуу түрдө албасак бир каракчынын мыйзамсыз байыган мүлктөрүн биз каракчылык жол менен мамлекетке алсак анда эмне айырмабыз бар мыйзамдуулук каякта калат биринчи камчыдан экинчи камчынын эмне айырмасы бар болуп калат андачы ошондуктан эң биринчи ушуга көңүл буруш керек мүлктөр канчалык деңгээлде мыйзамсыз чогулган болсо дагы ошону адалдаштырып мыйзамдаштырып анан мамлекетке кайтарылыш керек экинчиден Ташиев мырза ошентип айткандыгына мындай да Көлбаев дагы Кыргызстандын жараны болгон баягы айрым ишкерлер өмүрүнөн корккон себеби көп эле учурлар болгон ОПГ көп эле адамдарды өлтүрүп койгон майып кылып койгон коркутуп койгон ошого мындайча айтканда мамлекет жеке ишкерлерге жөнөкөй жарандарга ОПГдан коргоп гарантия бере алган эмес буга чейин анан айла жоктон кээ бирөө барган анан мага баары бир ошолор да жоопкерчиликке тартылат баягы ОПГны финансировать эткен үчүн деп атат да андай мыйзам жок болсо дагы мага баары бир мен мага мыйзамдагы рекетмин баары бир ошондо мен каалагандай болот деген болбойт да биздин эгерде бүгүнкү бийлик Ташиев мырза эң биринчи мыйзамдаштыруудан баштабаса муну элден баягы эме кетет бирок бир нерсени белгилеп коеюн эгерде чындап эле кылмыш деген кылмыш мейли аны ОПГ кылабы ОПГ бүгүн ар бир тармакта бар ошол эле көчөдөгү уюшкан кылмыштуулук топ ар бир тармакта мисалы үчүн ошол бийликте дагы уюшкан кылмыштуулук топ бар ар бир министерствода бар анан коррупция дагы кылмыш эң оор беренелердин бири ошол коррупция эгерде Ташиев мырза чындап эле баардык коррупционерлер менен ошол ОПГлар менен күрөшүштү көрсөтсө натыйжалуу көрсөтсө тез аранын ичинде мыйзам талаасын да көрсөтсө көпчүлүк айтып келаткан Ташиев мырзанын президент болом деген амбициясы бар анда шансы өсөт чынында
Биздин буга чейинки болуп келген үч жолку революция тең ошол коррупцияга элдердин нааразылыгынан, ОПГ'га болгон элдердин нааразылыгынан негизгисинен келип чыккан. Эгерде Ташиев ал кийин жакшы президент болобу же жаман президент болобу ал башка суроо. Алны өзүнчө талкуулаш керек. Бирок негизгисинен бийлик башына келип калганга шансы өсөт да. Эгерде бир гана нерседен биякта эмеси бар. Жаңылбаш керек тандоо баягы ким айтты эле мен он негодяй но наш негодяй дегендей болуп жемкор бирок бул менин командамдагы жемкор бул ОПГ бирок мени колдоп жүргөн ОПГ деген тандоо болбой баардыгы менен тегиз күрөшсө. Мисалы үчүн мен айтат элем ошол эле Акылбек Жапаровдун жанагынча мүлкүн байлыгын мамлекеттик кызматта иштеп туруп адал жол менен топтоо мүмкүн эмес Кыргызстанда бүгүн. Аны да текшерсе ошол эле Каныбек Туманбаевдин бүгүн эмне деген мүлктөрү бар мисалы үчүнчү анын деле азыр батирлери жок дегенде 70 ашты мен билгенденчи. Эгерде чындап иликтеп ошонун баарын күрөшөм чындыгы лидер болом мен мыйзам талаасына кайтам десе эгерде тандабай жалпы бардык жемкорлор менен бардык коррупционерлер менен бардык ОПГ менен күрөшсө мен ойлойм кийинки баягы президентти тандоо учуру болот. Ал мөөнөтүнөн эрте болобу же өзүнүн мөөнөтүндө болобу пока эч ким айта албайт бирок шансы абдан өсөт эле да. Ушул Камчы Көлбаевдин өлүмүнөн кийин ошол эле жана айтылуу Райым Миллион Райым Матраимов УКМКга жана баарлашууга кирип чыкты. Кечээ президенттин кудасы жогорку кеңештин депутаты сиз айтып өткөн жана Акылбек Түмөнбаев да журналисттер УКМКдан чыгып бара жаткан жеринен тартып алышыптыр. Азыр ошону көрсөк андан суроого өтөйүн. Прокомментировать. Я сам пришел. А по поводу чего? По своим делам. По своим личным делам? А вот в связи со смертью Камчы Көлбаева не вызвали, ничего не было такого? А на похороны к нему не ездили? Давай. И вас не вызвали, вы сами приехали, да? Бул Акылбек Түмөнбаев Камчы Көлбаевдин ушу акыркы сапарга узатуу зыйнатына дагы барды деген маалыматтар чыккан сүрөттөр менен. Бирок эликүлүү бул маалыматты азыр мында өзүбүз көргөндөй төгүндөгөн да жок, ырастаган да жок. Деги эле ушул криминалдык чөйрөнүн дөбөлдөрү менен айрым чиновниктердин алакасы тууралуу кептер дайым эле айтылып келет. Керек болсо ошо ылдый эле октябрь окуяларында бийликтин алмашуусуна ушул Камчы Көлбаевдин чоң таасири болгон деген кептер бар да. Ушул канчалык деңгээлде чындыкка дал келет? Биринчи сурооңузга бул президенттин бүгүнкү күндө кудасы деп айтылып жүргөн депутат Акылбек Түмөнбаев эгерде акыркы сапарга узатуу зыйнатына барган болсо бул жакта эч кандай мыйзам ошол эле бир учурда ошо Көлбаев менен жолугуп койду деп Өмүрбек Бакировду да аябай талкуулашкан УКТ ушундай мүчөлөр менен жолугуп атат деп УКМК дагы видеолорду жарыялап ошол боюнча суракка чакырып эми мунун баары акылга сыйбаган нерсе ал дагы Кыргызстандын жараны болгон биринчиден экинчиден мурда Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев бийликке келе элек учурунда мен билем бир нече жолу ошол Көлбаевдин эшигин каккылап кезекке туруп батасын алып шайлоого аттаныш керек болсо жардам сурап барып жүргөн мисалы үчүнчү. Анан эмнеге бүгүн эле башкалар жолукса ал кылмыш болуп калат? Бул жакта эч кандай кылмыш жок биринчиден. Албетте дагы бир нерсени ишенбей коюуга мүмкүн эмес. Эгерде анализ кылсак баягы кудалары да чакырылып атпайбы бүгүнчү достору тааныштары деп мунун баары мен ойлойм баягы Камчыбек Ташиевдин эгерде орой айтсам кечирип койгула баардык киреше булактарын ээлеп алуу максатында Көлбаевдинчи буга чейин өзүнө ошол Камчы Көлбаевге кетип аткан киреше булактарын өзүнө куруп алуу максатында аны менен иштешип жүргөн ишкерлердин баарын өзүнө буруп алуу максатында
ар кандай билдирүүлөрдү жасап ушундай кадамдарга барып суракка чакырып атат да. Эми адам болгондон кийин куда күтөт да, кызын узатат, келин алат дегендейчи. Анан ошентип кудалардын баарын чакыра берген, тууган уруунун баарын чакыра берген, тийише берген болбойт да. Бул эми моралдык жактан дагы, мыйзам жактан дагы туура эмес. Ал эми жанагы октябрь окуяларына Камчы Көлбаевдин чоң таасири болгон дегенге кандай карайсыз? Бул канчалык чындыкка дал келет да бул маалымат? Бул 100% чын. Бул жүптүз толугу менен чындык. Бүгүнкү бийликтин бийликке келип отурукташып калганына, ошол эле учурда булар өздөрү легитимдүүлүккө анча мынча болсо дагы, баягы депутаттардын квотасы чогулбай, алардын колу керек болуп, депутаттар элден качып келе албай жүргөндө көпчүлүгүнүн ошолордун квотасын чогултуп бергенге, Көлбаевдин салымы чоң, айымдардын ошол макул кылдырганга буга чейин бир нече депутат айымдар деле айткан. Мага чалып ОПГнын мүчөлөрү коркутту. Ошол себептен келип Садыр Жапаровду колдогонго мажбур болдум депчи. Биринчиден, анан экинчиден ошол Ала Тоо аянтында дагы Камчы Көлбаевдин жардамы менен баягы Атамбаев, Бабанов, Молдокматовдор уюштурган тынчтык митингин таратуу, аларга каршылык көрсөтүүнү дагы Көлбаевдин жардамы менен болгон. Ошол себептен дагы булар бийликке эң биринчи келгенине мүмкүн өзүн баягы бүгүнкү бийлик эки дос Көлбаевдин астында өздөрүн карыз болуп, моралдык жактан, финансылык жактан карыз болуп ойлоп жүрүп, анан проблеманы мүмкүн ушундай жол менен эле чечип коелу деген дагы жыйынтыкка келген болушу мүмкүн да. Бирок экөөнүн ортосунда бул операция макулдашылып болгонбу, макулдашылып болбогонбу бүгүнкү күнгө чейин табышмак болуп турат да. Ошол Камчы Көлбаевдин сөөгү жерге берилген күндүн эртеси анын жубайынын видео кайрылуусу таркады. Азыр ошо кыска үзүндүнү көрөлү, андан кийин анан талкууга өтөйүн. Пожалуйста, сделайте такое великодушие, оставьте вдове то, что нам оставил наш отец. Это единственный источник дохода, который у нас есть. Я еще раз повторяю, на все эти объекты есть история. Это все строилось на кредиты. Пусть это останется как память, как наследство от нашего отца, от моего супруга. И не надо думать, пожалуйста, что они будут теперь разъезжать на этих машинах. Никто уж и не будет радоваться жизни. Все, что было самое ценное в нашей жизни, уже его нет. И до конца жизни никто из нас... Ушул кайрылууда өзүн Камчы Көлбаевдин жубайы, азыр эми уже азыр жесири деп тааныштырган айым президент Садыр Жапаров менен УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевге кайрылып жатат да, анан Көлбаевдин кудасы биздин кудаларыбыздын дагы күнөөлөрү жок деп айтты да ушул кайрылуусундачы. Анан ал арада кечээ ошо анын кудасы деген ишкер Рустам Турдиев камалганы маалым болду. Анан дагы бир кудасы деп айтылып аткан Турсунтай Салимов камакка алынды. Азыр кыска комментарий көңүлүңүздөрдү курсак, кандай суроо өтөйүн? У нас общего ничего нету, так как возраст я старше его на 18 лет. Я давно бизнесом не занимаюсь, так как уже на пенсии. Даже бизнеса нет общего у нас. Я пенсионер и являюсь советником генерального директора официально. Меня ни бизнес, ничего, ни дружба, ничего не с ним не объединяет. Говорят, что вы сват. Нет, то, что сват, конечно, ошиблись. Сват там является другой человек, он тоже по национальности угор. Может быть, они перепутали, я ему не являюсь сватом. Но если знать кого-то, или здороваться, или кто-то оказался с группой фамилии соседом, если он так будет сажать, я думаю, так можно полбишкека пересадить.
Ну ошо Мадина базардын кожоюну белген Турсунтай Салимов сотто ошо журналисттерге жооп берип жатып, мен кудасы эмесмин деп айтты. Анын эки ай, аны кечээ ошо сот 2 айга камак алды. Соттун аны түз эле тез жардам машинеси менен ооруканага жеткиришти, абалы начарлап. Ишкерди уюшкан топту түзүү же ага мүчө болуу, курал жарак жана ок дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү, адам өмүрүнө кол салуу беренелери менен ишкерге кылмыш иши козголду да. Анан Салимов Көлбаев менен болгон байланышын колдонуп баягы конкуренттерди коркутуп келген, тамак аш менен түрмөнү бакчу деп жатат да УКМК өз билдирүүсүндө. Чынында ошондой болушу мүмкүнбү? Биринчиден Камчы Көлбаевдин жесирине кайтсак, биринчи видео репортажга. Эми мен жана башында айтып өткөндөй, бардык нерсе эгерде бүт мүлктөрдүн баары мамлекетке алабыз деген билдирүү, бул өтө калпысында шашылма билдирүү болуп калган да. Ошол себептен ушундай эмелер болуп атат. Эгерде аныктайбыз, териштиребиз, иликтөө жүргүзөбүз. Себеби Камчы Көлбаев ал үйдө туулуп өскөн, атасы, апасы жашаган ал үйдөчү. Анан ошондой нерселердин баарын иликтейбиз, анан кайсылары мыйзамсыз жол менен келген болсо, ошолор мамлекетке өтөт деп айткан болсо, анда жесири бүгүн мындай кайрылуу кылганга мажбур болбойт эле. Бул биринчиден ошол мен айтып аткан жанагы адалдаштырып, мыйзамдаштырыш керек деген ошол да. Бардыгын комиссия түзүш керек. Баягы жеке эмеден пикир келишпестиктен улам дагы жакындарына залалы тийип калбаш керек. Бул биринчиден мен баса белгилеп өткөндөй Көлбаевдин легалдуу дагы бизнестери бар болчу, мыйзамдуу түрдөгүчү. Алардан канча байлык түшкөн мисалы үчүн. Бул өтө мыйзам талаасына кайткан мыйзамдуу өлкөлөрдө мындай иштер жылдап созулат. Өзгөчө бирөөнүн жеке менчигин тартып алууда мындай иштер жылдап созулат. Ал кандай жагдайда болгон, эмнеден келип чыккан, муну көп жыл изилдеш керек, көп күбөлөрдү сурап, анан келип туруп эле бүгүн өлдү эртең тартып алабыз деген бул орто кылымдын эмеси да, методу. Каракчылардын бийлигин, каракчыларча байлыгын тартып алабыз деген болбойт. Экинчиден Мадина базарынын кожоюну тууралуу болсок, эгерде чындап эле бул эми уюшкан кылмыштуулук топ деп айтылып атпайбы, ошого мүчө болуп жүргөн болсо, жардам кылып жүргөн болсо, кол кабыш кылып жүргөн болсо, ошонусу далилденсе, иликтенсе жазага тартыш керек албетте. Анан баягы тандап албай саясат ушундай жүрөт да, күрөшчү. Эгерде жок, баягы каражаты көп киши, бизнеси бар, базары бар деп ошол киреше булагына кызыгып тартып алуу максатында, өздөрүнө жаздырып каттатып алуу максатында же дагы башка ойлору менен мындай ишке ашырылып аткан болсо, анда мунун аягы жаман болот албетте. Туура эмес, мыйзамсыз кадам болот да. Эми ушул жыйынтыктоо үчүн суроом болсун, ошол эле баягы криминалдык төбөлдөрдүн менин тиешем жок, сиз да айтып өтпөдүңүзбү жана, жана эч кандай макамга ээ эмесмин деп бир видео кайрылууларын катар катар менен таркатышпадыбы? Ошондон кийин эми Кыргызстанда уюшкан кылмыштуулук менен баягы күрөш эффективдүү жүрүп, мындан ары ОПГ, орусча айтканда ОПГ, кыргызча ОКТ баш көтөрбөйт дегенге кепилдик бере алабызбы? Жок, жалгыз эле бул адамдар кечирим суратып коюу, аларды баш тарттырып коюу менен эле чектелип кала турган болсок, анда ОПГ'ны жеңдик, ОПГ мындан ары болбойт деген сөз бул албетте жаңылыштык. Мен бүгүн Ташиев тарабынан ОПГ менен баягы системалуу түрдө күрөштү көрбөй жатам. Биринчиден конкреттүү бизде мыйзам жок. Ошол мыйзамды өзү жогорку кеңешке алып келип, сунуштап, артыкчылыктарын, кемчиликтерин айтып берип, ошол эл өкүлдөрүнө, элге болобу, анан мыйзам кабыл алдырып, биринчиден. Экинчиден ОПГ эмнеден келип чыгат? Бүгүнкү күндө соттордун адилетсиздигинен, тергөөчүлөрдүн ошо коррупцияга байланышкандыгынан, баягы сапатсыз тергөө жүргүзгөндүгүнүн натыйжасында көпчүлүк жарандар ак жеринен камалып кетип, ошол ОПГ'га мүчө болуп калган учурлар абдан көп.
Бул жагында караш керек. Мисалы үчүн мындай жалпы жолунан күрөш жүргөн жок да. Болгону бүгүн ошол баш көтөрүп келип аткан эртең булар бийликтен кеткенден кийин кайра ОПГ өсүп чыкпайт деген кепилдик жок да. Ошону түп тамыры менен жок кылдык, мына системалуу түрдө күрөштүк. Ушундай мыйзамдар менен күрөштүк. Эгерде мындай мыйзамдар менен баланча мындан аркасына бөгөт коюлат деген эч кандай мына системалуу жок. Болгону эле ошол орто кылым баягы жапайы түшүнүк менен эле өлтүрүп салдык, сабап кечирим сураттык, анан байлыгын тартып алдык. Бул күрөш эмес. Бул күрөш эмес. Мен муну эң биринчи кезекте пиар деп ойлойт элем. Экинчи бул популизм. Таптаза популизм. Анан үчүнчү бул упай топтоо. Саясий упай топтоо. Мындай болуп жатат. Анан дагы бир нерсени басып белгилеп коеюн. Бул айрым өзүнүн оппоненттерин алсыратуу. Себеби өзү айтпадыбы, көптөгөн саясатчылар, анын арасында президент да бар болушу мүмкүн, Көлбаев менен кызматташып жүргөн, аны калкалап жүргөн, ага жардам берип жүргөн депчи. Ошол кийин дагы президенттик ат салсам, саясатта оор салмактуу саясатчы болом деген саясатчылардын дагы алсыратуу максатында дагы Көлбаевди өлтүрүп койгон болушу мүмкүн. Жеке мен президент менен макулдашылып бул операция жүрдү дегенге ишенбейм. Ошол себептен бүгүн так кесе айтып коюш керек. Бүгүнкү кечирим суратуулар менен чектелип койсок, ОПГ менен күрөш жүрдү деп аны атоого мүмкүн эмес. Ошол себептен дагы президенттин унчукпай отурушу болушу мүмкүн да. Садыр Жапаров бул окуя боюнча эч кандай билдирүү да жазган жок, кайрылуу да кылган жок. Бул эми баягы резонанстуу иш болот. Жок, резонанстуу иш болгон менен муну эки тараптуу караш керек. Бир тарапынан ал кандай гана криминалдык дүйнөдө кандай статус болбосун ал кылмышкер жана ОПГ мүчөсү. Анан ар бир эле өлгөн ОПГга эле президенттин пикир билдире бергени деле туура эмес болуп калат да. Бул жагын да карашыбыз керек. Ал эми экинчи жагынан албетте баягы бийликке келгенге чоң жардам берген адам катары, колдоо көрсөткөн адам катары негизги күч мындай жалпак тил менен кыргызча айтканда Көлбаев болбогондо бийликке келмек да эмес деген сөздү айтсак болот да. Ошол жагынан караганда билдирүү кылып койсо деле артык баш болбойт да. Рахмат, Тилекмат мырза, бүгүнкү ушу маңыздуу жана маанилүү маегиңизге. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга дагы же эскерте кетсек, биздин бүгүнкү маегибиз Камчы Көлбаевдин миллиард доллар чапчыган байлыгы кимге калат деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу жарандык активист Тилекмат Көрөнов болду. Бизден алыстабаңыздар, күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыга элекчүбүз. Тилекмат мырза, сиз дагы аман эсен жүрүңүз алыста. Көрөрмандар, угармандар, көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.